Кого ушундай болуп калды. Өзүңдү карап ал. Өзүңдү бил. Өзү билбейт. Билген киши айтса баса калып атат. Мына кече Садыбака сажына баса калгандай, тытып чындыкты айтып койгон бир акын тытып басып жатып калышат. Коом ушундай. Бирок коом дегенде дагы мен туура эмес айтам. Коомдун атынан сүйлөп аткан бакмалар. Азыркы бийликтин расмий идеологиясы бакмаларды багып отуруу. Алар ферма ачып алган. Ар бир өлкөнү башкарып атам, мамлекетти башкарып атам, өкмөттү башкарып атам деп аткан азаматтардын бакмалары бар. Көрдүңүз бе? Мамлекеттүүлүк ошону менен жок болуп баратат. Ошол